Ассалому алейкум, достор, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн атаман чыгат, атаман Закадан чыгат. Өзгөндө жүрөбүз, достор. Чыгарылышта ушул улактын аты дейт, аттын даяры сатууга чыгып атат. Анда биз баштайлы. Зака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ака, кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы, укам, өзүң жакшысыңбы? Жакшы, ака. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, тынч, ака, шүгүр. Өзүңүз? Бүгүн атаманды эфирге алып чыгыпсың да. Ооба, ака, бүгүн атаман чыкты, ака. А. Эми аттын маалыматын бер, укам, а? Ат, ака, төрт асый ат. Төрт асый. Төрт асый ат. 7 жашта. Ат атына заты жарашкан атаман деген ат, ака. Атаманды ат коюп койдуң. Чуркап жүргөн ат. Ошондо бул чабылып жүргөн атпы, Зака? Чабылып жүргөн ат, ака. А. Ат тамай ат. Тамай, Келип э? чабып көрүп, ака, мына даяр, суутуп койдум, ака. А, Мага буну көп бастырдыңбы? Минип бастырып, ака, уже даяр ат. Даяр, а? Чаап көрө алам дегендерге Чабып кандай? көрүп алам дегендерге боло берет, ака. Боло берет, а? Төрт асый, жаш, Төрт асый. Бою канча чыгат, Зака? Ака, 1.60тан бийик да, 1.60 кала берсин. Канычы? Каны, ака, будён, ака. Будён. Жени. Өтө баягындай көчмөр аттан экен. Ден соолугунда айыбы жокпу аттын? Ден соолугунда, ичип жешинде бүт жогунда айып жок, ака. Баардык жагы таза. Тизгин менен барат, ака. Ака. Тарбиясы келген, а? Тарбиясы келген, ака. Сен тарбиясы жок ат минбейсиң да, Зака, өзү. Ятчан. А. Бүт жогун эки жагынан бирит, ака. Өзүң айткандай, кирпичте айланат. Кирпич, ака. Ака. Мүнөзү кандай, Зака? Мүнөзү жоп жош, ака. Жоп жошпу? Жоп жош. Жаман кылыктары жокпу? Жок, андай кылыктар. Адам садам неме кылбайт, ака. Адам ылгабайт, а? Адам ылгабайт, ака. А, топко кириши кандай? Топко кириш только тизгин менен, ака. Аламан улакка. Аламан улак. Бизде только аламан улак, ака. Аламан, а? Мына. Кудай кааласа, ким алса эми, ака, рахматын айтат го дейм. Туягында проблемасы жок дедиң. Жок, проблема жок, ака. Жеңилдиги кандай? Жеңилдиги учат. Учабы? Учат, ака. Бир кое бербейсиңби, учурбайсыңбы? Туугандар, оозу жумшак экен. Атты мына көрсөтөлү. Анан баасын айтабыз, туугандар, эгерде жаккан болсо, ат купулга толгон болсо, сурай берсеңиздер. А, жаныбар. Чаба бере турган ат экен өзү, а? Маза ат, ака. Сындуу. Турбо, ака. Сындуу, а? Катты турбо дейм. Турбабы? Үстү толо. Толо. Дыханиясын угалчы, а? Мына дыханиясы. Таптаза, ака. Мына Буту колу, туяктары. көкөрөктөрү, ака. Ат болсо ушунчалык болот, ака. Үйүргө коюлганбы? Үйргө эки асыйында бир коюлган, ака. Андан Эки асыйында. коюлган. Кулундан келген экен да бул, а? Hı? Мына. Укам, атамандын баасы канча, Зака? Атамандын баасы, ака, 5900, ака. 5900 доллар. Кудай кааласа, ака, кимге бир тууганым болсо эми сата берем, ака. Коркпой сатасың, а? Коркпой сатам, ака. Ишеничтүү ат. Ооба, ака. 5900 доллар, экранга номерди жазып койдук. Ушинтип кирип барат, ака. Башты жакшы көтөрөт экен, а? Жаныбар. Номерди айтсаң, Зака? 702 96 96 56, ака. 56, а? Жаныбар. Ат тебип тиштебейби? Ака, ат бир көрсөтүп коелу. Бир көрсөтчү. Болду, ака, мына. Бул тебип тиштеген болсо, ака, мен мына. Жок, ака. Эчтеке. Мына путарын өзүм эле неме кылдым, ака. Мына жооштуктун белгиси. Ооба, мына. Мына, ака. Дыханиялары жакшы экен. Будён экен да, жаныбар, а? Ооба. Бирок, ака, кимде ким аркага иштетем десе, мына ат. Айтаса. Биздин аламан улактарга кириштери жакшыбы? Ии, ака. Бул атты көргөндө эле сразу минели дешет го палбандар. А, Ат били көрүнүп эле турат, ака. Мына караң. Эме эле. Такчы. Жылоолору жайында. Ордунан, ака. Тизгин менен эле башкарып жүрө бересиз, ака. Болду, укам, соонуңа береке болсун, Зака. Рахмат, ака. Иштерге ийгилик. Че.